Бул бизде бул азыркы турган жерибиз мына Ош мамлекеттик университеттин алдындагы Өзбек драм театрынын алдындагы бул союз малынан баягы билесиздер мына фонтан болуп эсептелинет. Бул ошо 70-80-жылдары бул жасалып эксплуатацияга берилип, мына бүгүнкү күнгө бул акыбал аябай начар болуп калганда бизге Топчубаев Санжар деген жаран ижара шартында бүгүнкү күндө мыйзамда белгиленген тартипте конкурс аркылуу жеңүүчү болуп табылып, бүгүнкү күндө 1 гектарга жакын аянт болуп эсептелинет. Көрктөндүрүп жашылдандыруу иштерин жүргүзүү үчүн 45 миллион акча каражатын вложение кылып, 1 жылына 1 миллион сом ижара шартында берилген. Бүгүнкү күндө 5 жылга ижарага берилген, ошо 5 жылга 5 миллион акча каражатын төлөйт. Аталган жерге өзүңүздөр көрүп турасыздар, жашылдандыруу иштерин ошондой эле вот мына фонтандын оборудованиясы толугу менен жаңарып келип, сыртын мына мрамор менен обшивка кылып атат. Бак тарактар толугу менен жаңыланып, ошондой эле тротуарлар еще жеңил конструкциядан мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, баягы национальный колоритте жасалып атат. Булар баягы суусундуктар, мороженыйларды ичип, шаардыктарыбыз дем алып ушул жерге келип отурганда. Ушул жер менен кошо мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, үстүдөгү тротуарларды дагы оңдоп түзөп, жаңытып, брусчаткаларын жаңылап берип, иш алып барылып атат. Кудай буюрса, мына ушул жеке ишкер Топчубаев Санжар аркылуу 2021-жылдын мына июль айында пайдаланууга беребиз деген иште мына жумуштар жүрүп жатат. Кудай буюрса, бир айдын аралыгында бүткөрүлүп, шаардыктарыбыз келип, эс алып бул жерде колдонулса болот.